Мен Сатругана Гульзада Набиевна ошо кечээ 4-апрелде жөнөткөн видео обращением тууралуу мен силерге дагы өзүм официальный обращение жасайын деп силерге чыгып атам, кайрылып атам. Мен ала видео обращениеда мен аны өзүмдүн тууган уругума мага переживать этип эмне болду, эмне турду дегенне мен ошону сөз менен эле мындай жана кылбайын деп ошо видео менен жеткирейин деген учурда максатта жөнөткөнмүн. Ал жерде я не говорила, что такой болезни нету, нет. Дүйнө жүзү ушул менен күрөшүп келип атат. Ал бар нерсе, вот. Ошого биздин Кыргызстан деле ошо бизди ден соолукту карап, медиктер карап, ошо лечение кылабы, кылбайбы, больнойбу, больной эмеспи. За граница болгон адамды, Кыргызстанга келген адамды бардыгы, несмотря на возраст, жашпы, карыбы, бардыгын алып атат. Контактта болгондорду да алып атат даже. Ошолор как положено 14 күн карантинде жатып, эми бул карантин деген сөздөн коркпогула. Бул карантин это самоизоляция. Если ты думаешь, бирөөгө жаман келтирбейин, бирөөдү там жана кылбайын деп, убедить себе сперва, что ты действительно здорова, чтобы ты действительно жана болсуң, анан кийин, пожалуйста, а слово карантин не бойтесь. Барасың, самоизоляция кыласың, тапшырасың, чыгасың. А мындай бул оору жок эмес, бар, хорошо, оно проявляется, это 4 дня, 4 күндө проявляется. Никто мага кишен салып келбеди колума, никакой милиция мени апарбады. Были такие сплетни. Милиция келиптир, андай кылыптыр, кишен салып, колуна наручник салып алып кетип. Мен ошону все пережила, все вытерпела. Я прошла обследование, да, прошла. Была на лечение, да, была. Я могу так сказать. Мына азыр барды иштеп атат. Спасибо вот этим медикам. Знаете, ошолорго всем большое спасибо, что они переживают за своих людей, за своих граждан, да. Но они борются за нас, за нашу жизнь. Мы ооруп калсак, ошолордун колуна барабыз. Если мы будем слушаться государства, то, что они требуют, там, это ради нашего блага. Сказали вам сидеть, посидите, это ничего. Нет, сидите дома, не гуляйте. Но же они вообще же нам не запретили прям никуда не выходить. Нет, они же сказали, нужно что-то купить или там лекарства. Не, выходите спокойно, пожалуйста. Продают, открывают, продают, все работает. У нас прям не закрыли. Общество да азыраак болгула, өзүңөрдү сактангыла, таза болгула. У меня никакой претензии никому нету. Я скажу всем спасибо. Эч кандай претензиям жок. Мен үйдө, Кудай шүгүр, жаттым, чыктым, меня хорошо выпроводили. Жакшы бар туда-сюда. Пришла домой, сижу, все хорошо. Никого, ничего не бойтесь. Карантин. Ну и что? Посиди 14 дней. Сдай анализы и уходи. А остальным всем большое спасибо. У меня никому претензий нету. Берегите себя и будьте все здоровы. Спасибо. Жақсылар, қандайсыз? Қандайсыз? Жеміштің әжесіз бі? Жұмыс қартасыңдар ба? Қартам о. Ой, велосипедпен қараласыз мына. Қандайсыз? Жақсы. Сіздерді жұмыс қартасыз? О, мен жұмыс қаратқам да жексіз. Мына, ұрматты... Велосипедменен барып келетам. Мына, қарағылас, ұрматты мекендештер, ұрматты тоғандар. Мына, жұмыс қартам мен. Біздің мына доктор әжеккебіз. Ағамыздан балық шыға велосипедке қартам. Мына қарап, біздің айында доктор әжебіз үшінтіп жұмысына, қызматына велосипед теп алып. Машина жоқ деп тағы жұмысқа бармай қойған болмайды да. Жаңа, молодец, рахмат сізге, мынакай. Осы машина жоқ, тағы жақсы ұшы велосипед бар. Велосипедменен барып келіп отырам. Екеуінде бірден тұрам. Мынакай, велосипедменен барып келіп. Şu bizim doktorlarga sımıtlanış gerek.
Dostlarına rahmat tayızın istedik. Emi gelin siz yetkizip koyalım, Cengiz Gülece. Ben de oşak varım. Beka toktosanlar az. Allah getirsin. Oo, tokton siz. Nasıl almayasın? Ama karaklaştı bunu. Tuğanlar. Bekirleşler. Biz doktorlar bunlar. Biz öyle dağda recep olmaz. Geçmeyecek. Modu geçmeyecek. Bizim hükümetimiz bizim işlerin demesin. Bizim bırak. Şu cumhurbaşkanıların hizmetini bilip bağlı sekende oynayayım. Nasıl oldu? Yok. Bunlar bizim Gözlemelde tekşehir punktu. Bakın. Buna bak, buna gelecek alıp geldik. Buna cumhurbaşkanı geldi. Bakın. Жақсы есіңізге келдік әмі, істейіңіз. Bakın, велосипедіңізді. Мына велосипедін салып, жұмысына жетіп, велосипедмен келаттыр. Игілік әмі, істейіңіз сен. El bala айтпаш керек сіздердің әмгейін кәтім, оңыңыз көптір. Урматтуу мекендештер, мына Ызкөл областынын, Ызкөл районунун, Саргамыш айылынын үй бүлөлүк дарыгерлер тобунун кызматкерлерине бүгүнкү ушундай кырдаалда элге талыкпай күнү түнү кызмат кылып аткандарына терең ыраазыбыз жана таазим кылабыз. Сиздер дагы кызматкерлердин эмгегин баалап, айтканын угуп, алардын ишине көмөк көрсөтүп, бул илдетти жеңүүгө өз салымыңыздарды кошуп, вирусту жайылтпай үйдө отуруңуздар. Урматтуу Сооронбай Шарипович, мен сизге ушул видео кайрылуу менен бир кайрылгым келди. Акыркы айдагы кыянычтуу болуп өткөн окуянын артынан биздин кыргыз элибиз кандай абалда турганы так маалым болду. Ансыз деле билгенбиз абалыбыз ким экенибизди. Мына элибиз бар, жерибиз бар, алтыныбыз бар, суубуз бар, бирок ошого ээ боло албай койдук. Ар бир элге кул болуп иштеп, монтип жүрөбүз, тентип мигрант болуп. Мен Турция мамлекетинде 2 жылдан бери иштейм. Өзүм көп балалуумун. 8 баланын энесимин. Ушул керек болсо бир пособияга ыраа көргөн жоксуздар. Азыр болсо ушул Турция мамлекетинде канча деген кыргыз бир туугандарым иши жок, акчасы жок, ачка отурат. Шуну бир ойлонуп көрдүңүзбү? Биздин деңгээлибизди бир жакшылап ойлондуңузбу? Депутат эле дейбиз. Кана депутаттарыңардын бирдеме кылганын, бирдеме кылса ушуну темсилеп жүрөт белек. Ачуум келет, бирде арданам. Эмнеге деп? Президент болоор алдында кандай гана сөз бересиңер? Болуп алгандан кийин өзүңөрдүн камыңарды көрүп коюп гана отурасыңар. Силерге эмне революция эле керекпи? Иштешиңер үчүн эмне керек силерге? Мен сизден ушул видео кайрылуумда талап кылам. Ушул Турциядагы азыр кыргыз боордошторум канчалары үйүнө кете албай жатат, канчалары ачка жатат. Ошолордун баарын тезинен өз мамлекетибизге алып кетиңиз. Колуңардан келгенин кылыңыз. Президентсизби, сизди биз ишенип шайлаганбыз убагында. Азыр болсо ошо ишенимимди актап, өз элиңердин аркасында тургула. Болбосо эмнеге отурам? Эмнеге президент болом? Колуман эч нерсе келбесе. Элдин өкүлү катары талап кылам. Ушул видео кайрылуум бардык интернет булактарында чыксын. Мына бүгүн 30 март саат кечки 12 карантин убагы, элдин эшикте ач калган убагы. Калганы мамлекет башчылары өздөрү чечсин. Биз кимге ишенип жүрөбүз? Бизге ким жардам берет? Ойлонсун, мамлекет ойлонсун. Талаада калган кыргыз элимди ушундай бойдон калтырсаңар, күнөө сизде.
Sizlerdi abiliğer sottolsun ne demekçimin. Hakem bakıldap tiyakta oruz ayallar bilen kırılıp keltat, elinden içinden çıkıp keltat hazır ya. Çoğu görölü. Niye de kıykırış yok şurada? Tiki oruslar bilen, tiki ayallarımın oğullarını hiç. Anlaytıp ben tiki. Anahtarını, darlar ettiği misalları taşır ya. Hadi, sakin ya, zabur durun da. Ай, семейный человек, нам 4 жены положено, 4 жен, ну не, ну 4 жена положено. Ну так чувак один сказал, какой чувак один, вот, bilmedi kendini. Чувак один не знаешь, что ли? Какой чувак один, вот, ай, весь народ знаешь, чувак один знаешь, что ли? Не знаю, вот, была купить чувак один. Yüzlükleri öğretmeyin mi? Camancının bir. Tibe sarma içinden. Ne tartmaz mı? Yok.